Бисмиллахи рахмани рахим. Альхамдулилля, вассалату вассаламу аля расулилля, амма бад. Урматтуу мекендештер, урматтуу мусулман бир туугандар, ага инилер, баарыңыздарды келе жаткан ыйык, берекелүү, куттуу Рамазан айы менен куттуктаймын. Алла Таалам баарыбызды ыйык Рамазан айга жеткирип жана ушул ыйык Рамазан айдын касиеттерин, берекелерин, кутун, жакшылыктарын элибизге, журтубузга, баардыгына насип кылсын. Ушул Рамазан айы, билесиздер, Курани Карим түшкөн ай, пайгамбарыбызга пайгамбарчылык берилген ай. Бул кайрымдуулуктун, боорукерликтин, сабырдуулуктун, чыдамкайлыктын айы. Бул урушкандар жараша турган, бири бирин кечире турган, жүрөгүн тазалай турган, ахиретин нурлай турган ушундай Алла Тааланын ыйык айы Рамазан. Адамдардын күнөөлөрүн кечирилгенге ушундай ай. Рамазан келери менен баардык дозоктордун эшиктери жабыла турган, бейиштин эшиктери баары ачыла турган, рахмат асман эшиктери ачыла турган, шайтандардын баардыгы кишенделе турган ушундай ыйык ай. Кадыр түн да Рамазан айда, баардык асмандан түшкөн ыйык китептер Рамазан айда түшкөн. Ошондуктан күндүзү орозо кармоо бул Алла Таала бизге, Мухаммад алейхисаламдын үммөттөрүнө фарз кылган. Кечкурун таравий намаз окуп, муну дагы Алла пайгамбарыбыздын сүннөтү кылган. Урматтуу мекендештер, урматтуу мусулман бир туугандар, келиңиздер, баардыгыбыз ушу Рамазан айда тазаланып алайлы. Рамазан айда бири бирибизди кечирип, кучакташып, достошуп, Алланын дагы укуктарын, акыларын толук берип, бенделердин дагы укук акыларын толук берип, мына келе жаткан муундур, келечектеги муунубузга, балдарыбызга үлгү болуп, аларга ак бата кылып, мамлекетибизге, журтубузга тынчтык каалап, баардык жамандыктардан Алла Таалам сактасын деп, бүткүл ааламдагы адамдардын ортосунда аманчылык, тынчтык, достук болсун деп, мусулмандардын арасында өзгөчө ынтымак, биримдүүлүк, ырыскечик болсун деп, Алладан береке сурап, дүнүйө акыреттин бактылуулугун сурап, Рамазан айды жакшы күтүп, жакшы өткөрүп, бул Алла Таалага жакындап, Алла Тааланын сүйүүсүнө сүйкүмдүү болуп ээ болойлу. Ва ахиру да'ван алхамдулиллахи роббил аламин. Баардык мактоо жараткан Алла Таалага болсун. Алла Таалам дагы бир жолу баарыңыздарга келе жаткан Рамазан айын куттуу кылсын. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.